Бир хикая менен сөзүмдү аяктайм. Адамдарга аят, хадис айтсаң, хадис эсте калбайт, бирок азыр хадис эсте калды. Пайгамбар беш нерсени ким алат деген эсиңиздерде калдыбы? Менден бир аят болсо да жеткизгиле дейт пайгамбарыбыз. Пайгамбарыбыз: арамдан сактан, эң ибадаткөй болосуң, бергенде ыраазы болуп, бай болосуң, башкага жакшы, өзүңө жакшы көргөн башкага жакшы көр, мусулман болосуң, кошунаңа жакшылык кыл, момун болосуң, анан көп күлбөгөн, көп күлкү айбатыңды кетирет жана жүрөгүңдү өлтүрөт деп. Малик ибн Динар деген табиин өткөн. Ким экен? Табиин, сахабаларды көргөн, сахабанын заманында жашаган. Бул киши айтат: харажту минал Куфа илал Басра. Куфа шаарынан Басраны көздөй чыктым дейт. Аралыгы 450 километр, ушул жерден Лейлек сыяктуу. 4-5 күндө дейт, Куфадан Басрага жетсем, Басрада моундай элдер көчөдө жок дейт. Эч ким дейт. Пешин намазда жетсем, карасам, карысы да, жашы да, наристеси да баары мечитте экен пешинде дейт. Кирсем, баардыгы Аллах Тааладан истиска, жамгыр талап кылып, дуа кылып атыптыр. Я Раббым, 3-4 жылдан бери каатчылык, кыргакчылык болуп, элибиз өлүп баратат, жерибиз күйүп баратат, эгин тигин болбой жаратат. Аллах Тааладан жамгыр талап кылып, адамдар ыйлап атат, дуа кылып дейт. Истигфар айтып, Кудайым, бизди кечире көр. Кайсы күнөөбүзгө бизге кургакчылык бердиң? Рызкы бергин деп ыйлап атат дейт. Пешинде окудук дейт. Асырда окудук, шамда окудук, куптанда окудук. Бир тамчы асмандан тамчы жааган жок дейт. Кимдин заманы? Табииндердин, сахабаларды көргөн заман. Мен дейт, чочун адам дейт, сапардан келгенде. Адамдар кетти, мечитте калдым дейт. Кайта калдым? Мечитте калдым дейт, түндө дейт, тахажжуд убактында дейт. Мечиттин бурчунда эс алып жатсам, бир дахала ражулун асвадун афрасун афжаун, капкара киши кирди дейт. Негир? Мурду пычык экен. Не экен? Курсагы чоң экен. Үстүндө эки бөлүк материал бар экен. Бир материал менен авратын жабыптыр, бирөөсүн үстүгө жаап алыптыр. Кирди дагы дейт, мечитти карады дейт. Эмнеге карайт? Бирөө барбы, жокпу? Эки жакты карады дагы дейт. Салла ракатайн хафифатайн, жеңил эки рекет намаз окуду дейт. Не? Шаш өтө узартпастан жеңил эки рекет намаз окуду дейт. Ким? Мурду пычык, курсагы чоң, капкара, эки бөлүк материал менен уранып алган, авратып жаап алган, эки рекет намаз окугандан кийин дуа кылып: Я Рахим, я Рахман. Эй мээримдүү, эй боорукер зат. Эл кыйналып баратат, жерлер кургап баратат, эгин тигин болбой жатат. Раббым, сен мээримдүүсүң. Я Раззак, эй рызык берүүчү. Бизге рызкыңдан бергин. Я Рабб, агисна саатан фасаа фасаа. Я Раббым, бизге нөшөрлөгөн жамгырдан бир саат, бир саат, бир саат жамгыр бергин деп дуа кылды дейт. Бирок алаканын жүзүнө алып барбастан, капкара туман булут болуп, чайнектен суу куйгандай жамгыр агып баштады дейт. Субханалла. Малик ибн Динар бул кишинин артынан аңдып бардым дагы, ким экен деп, ал кирген үйгө де жерден ылайды алып, бүтүп белгилеп койдум дейт. Эртеси бамдат намазды окугандан кийин, духа чашке намазды окугандан кийин баягы үйдү издеп барып, адамдар: бул кимдин үйү десем, Байту Нухас деди. Байту Нухас деген кул сатуучунун үйү экен. Кимдин үйү экен? Кул саткан байдын үйү экен. Эшикти такылдаттым да, кожоюн, кул алганы келдим десем дейт, кулдарды чакырды, моосу ашпаз болот, нанды пышырат, башканы кылат, жакшы мактады дейт. Карасам, кечки адам эмес дейт. Экинчисин, бул темир уста, башка уста, колунан баары келет, башка, аны карасам, ал эмес. Үчүнчүсүн айтат, жыгачы уста, башка уста, төртүнчүсү, төрт да кулдап келип мактай берди. Карасам, төртөөнүн арасында кечки мурду пычык, курсагы чоң, хуник болгон кул жок дейт. Башка кулубуз жокпу десем, жок деди дейт. Үмүтүм үзүлүп калып, үйдөн чыгайын десем дейт, коронун бурчунда бир камыштан болгон үйдүн алдында бир иш кылып аткан экен дейт. Кечки мен көргөн капкара, мурду пычык, курсагы чоң дейт. Ага тигилип карасам дейт, кожоюн айтты: ал сага жарабайт деди дейт. Не деди? Ал сага жарабайт деди. Жок, мен алайын десем дейт. Мана алдында төрт колуна колдору гүл болгон турат. Ал сага жарабайт деп, жок, ошону алам десем дейт. Муну сатсам сатам, бирок мени алдаптыр, мага кыянат кылып, жарабаган кулду өткөзүп жибериптир дебейсиң деди. Жок, андай дебейм, шуну алам деди да. Баягы кулду сатып алып, сыртка чыгып жетелеп баратсам дейт, колумдан тартты дейт баягы. Бир аз жүргөндөн кийин: Я Маулая, лимаза иштамайтани? Кожоюнум, мени эмне үчүн сатып алдыңыз? Устасы турат эле, темир устасы турат эле, жыгач устасы турат эле, повару, нампозу турат эле, ашпозу турат. Мени эмнеге алдыңыз деди дейт. Суроо бергенден кийин мен айттым дейт. Сени алганымдын себеби болгон окуяны айттым. Кечкин айтсам дейт. Я маулая бал анта вахимта. Баткенчилер сары арабчага жакында, сен вахима кылба деп дейт. Вахимта деген вахимта. Вахима кылбаң, ал мен эмесмин деди дейт. Не кылбаң дейт? Вахима кылбаң, ал мен эмесмин деди. Бүгүн биз болсо, мен де жаман дуа кылдымбы дейт. Жетимдерди ыйлаттым го дейт. Жок, мен эмесмин деди дейт. Кийин мен айттым, сенсиң десем, жок, мен эмесмин деди. Сенин ошол ибадатыңа, сенин дуаң мустажабыга ошого алдым, сенсиң десем, мойнуга албады эле дейт. Биринчи рекетке бул зами сүрө кылдың, экинчи рекетке муну зами сүрө кылып, дуада монтип айттың: Я Рахман, я Рахим, я Раззак. Ай, дуада айткан сөздөрүн айтсам дейт. Баягы кул жерге сажда кылды дагы, не кылды? Башын жерге коюп, эй, адамдардын айыбын, кемчилигин жашырган сырдын ээси Аллахым, менин сырым сени менен экөөбүздүн арабызда эле го. Эмне үчүн менин сырымды калайык калкка ашкере кылдың? Менин кылган ибадатым, сага болгон мухаббатым экөөбүздүн арабызда сыр эле, менин сырымды ашкере кылып койдуң. Сырым ашкере болгондон кийин бул бенделердин арасында жашоо кандай болот? Я сырды сактоочу зат, сыры ашкере болгон инсандын аманатын ал деди дейт. Саждада жан берди. Аллаху акбар. Саждада жан берди дейт. Эми айтайын деген маселе, урматтуу мусулман бир тууган. Сенин да, менин да Аллах менен болгон мамилебизде мурдуңдун куюлмабы, чырайлуулугуна карабайт экен Аллах. Сенин жүзүңдүн аппаксыңбы, сарысыңбы, карасыңбы, шоколадныйсыңбы, будайраңсыңбы, Аллах сенин түсүңө карабайт экен. Аллах Таала сенин кийген кийимиң итальянскийби, турецкийби, же китайскийби, же бетте колдо тигилгенби, ага карабайт экен. Аллах табарака ва таала менен болгон мамилеңде сенин көтөргөн удостоверениеңа, көргөн дубинкаңа, отурган креслоңо же сенин мандатыңа, мансабыңа карабайт экен. Аллах Таала: инналлаха ла янзур ила суарикум бал янзур ила кулубикум ва амаликум. Аллах силердин сүрөтүңөргө карабайт. Аллах силердин жүрөгүңөргө жана жасаган амалыңарга карайт дейт. Бул негир болгон, мурду пычык болгон, курсагы чоң болгон бенделердин арасында балким хуник болгон менен Аллахтын алдында эң кооз ким экен? Балким, урматтуу мусулман бир тууган, бул жерде эч кимге таанымал, эч ким тааныбайт. Бирок периштелердин арасында эң белгилүү инсандар бар. Жерде эч ким тааныбашы мүмкүн сени. Балким, кошунаң да сени тоготпошу мүмкүн. Бирок кээ бирлер, урматтуу мусулман бир тууган, анын даражасы Аллах Тааланын арасында, периштелердин арасында эң белгилүү. Бүгүн мактанабыз, менде мынча подписчигим бар. Бирок ал роль ойнобойт экен да. Алланын алдында кандай кадыр баркыбыз бар. Эми айтайын деген маселе, урматтуу мусулман бир тууган, бул бенденин жанагы мен жогоруда айткан табииндердин заманында өткөн мурду пычык, курсагы чоң, капкара негир кулдун Аллах менен болгон сырры ибадаты бар экен. Неси бар экен? Секретный, жашыруун болгон ибадаты бар экен. Суроо, урматтуу мусулман, сеники да барбы? Аялың айтпаган, каздамыла билбеген, устазың билбеген, балким ар ай маянаңдан $50 чыгарып, 1000 сом, 2000 сом бир жесирге алып барып берип жаткандырсың, бир жетимге берип жаткандырсың, же кээде бир жолдоңдоп коюп жаткандырсың, же дааратканага келип билдирбестен мечиттин дааратканасын тазалап кетип аткандырсың.